Менин балалыгым аябай жакшы күндөрдө өттү, кызыктуу күндөрдү көрдүм десем болот. Балалыгымдын азыр эстесем, кайра балалык кезге баргым келет да, чынын айтканда. Туулуп өскөн жерим, киндик кан тамган жерим, жеп жаткан ашымды таштап кеткенге да даярмын. Туулуп өскөн жерим Өрүкзарлуу, Баткен областында төрөлдүм, өстүм, чоңойдум, тузун, даамын таттым дегендей. Бирок айта албайм сени сүйөм деп, сага, ардагым, менин ардагым. Муздак түндөн калкалай бүтпөс махабат мага арнадың. Сени, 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 сени мен сүйөм, сага, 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 сага оттой күйөм. Мени, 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 мени таштап кетсең, сени, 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 сени 100 жыл күтөм, күтөм. Таптырбай ал кез жашымды, тал талдап өргөн чачымды, алсырай түшсөм, апакем ай, алдына жүлүм башымды. Баткен шаарындагы Жоомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектепте биринчи кадамымды таштадым. Биринчи А класска өткөргөн апам эсимде баардык, азыркы күнгө чейин эстейм да. Мектепке кандай барганмын, кандай бантик тагып барганмын, бүт баары эсимде. Апамдын ушу колун жетелеп алып, класска алып кирип, экинчи партада отургандарын, бүт баардыгы азыр көз алдымда. Аябай жакшы күндөрдү өттү балалыгым. Мектепти дагы жакшы окудук. Мага математика жакпайт болчу, анан химия сабагы жакпайт болчу. Калган сабактардын баардыгын өтө деле мындай, кандай десем, мындай орто жакшы көрчүмүн да, төрт бешке эле окуучумун да. Мектепте негизи тентектик кылганды билчү эмесмин, тентектик деле кылбайт болчумун. Өзүм менен өзүм жүргөн, өзүм менен өзүм болуп эле, колума шоколадты карматып койсо эле, ошол сүйүнүп жүрө берет болчумун да. А тентектик деген нерсени такыр билчү эмесмин. Апамдын саткан товарларын алып чыгып, жаңы товарларын алып чыгып кийип, эшикке чыгып ырдап, жамгыр жааса, жанагы индийский кинону жакшы көрчүмүн да, «Любовь без слов» деген индийский кинону. Ошол кинодогу кыздын ролун аткарам деп, бир күнү апам товарга кеткен, шаарга товар алып келем деп. Анан бир күнү жамгыр жаады, кинодогудай жаады Баткенде. Апамдын товарларын кийдим, юбкаларын кийдим, кофточкаларын кийдим, жанагы чоң чоң эжелердикин белинен бууп туруп, бантик менен жылаңайлак чыктым эшикке. Анан ошол Индиядагы кыздын ролун аткарып, асманды монтип карап ырдап, жамгыр токтогончо жерге жатып алып, томолонуп, ушинтип ырдап. Анан эртеси күнү 40, температурам 40 болуп кетти, ангина чыгып, почти 20 күндөй кыйналдым десем болот да. Ошондо апам айткан да: «Сен баары бир мындай ыр жагынан мындай эмнегедир түртүлө берет окшойсуң», — деп. Анан мени ошол баягы кичинекей кезимден эле конкурстарга алып барып, өзү алып барып, өзү алып келчү да. Мурун мен милиция болгондо кызыкчумун. Баягы милиция кыздардын формалары жакшынакай го, ошону кийгенди кыялданчумун. Анан Бир четинен ырдачумун. Алтынчы классымдан баштап эле ырдачумун өз алдымча. Мектептерде конкурстар болгондо биринчи мени тартышат эле. Кандай, кайсы бир областтарда конкурс болбосун, биринчи орунда мен барат элем. Ал жакта дагы биринчи орундарды гана алып келчүмүн, эч качан мындай экинчи, үчүнчү орунду алган эмесмин да. Ал мезгилде эл аралык мээрим кайрымдуулук фонду деген бир өзүбүзчө мындай балдардын чыгармачылык үйү деп коет, ошол жерде тарбия алдым. Ошол жерде конкурстарга бардык, чоң чоң конкурстарга барып, балалыгым ошондой баягы чыгармачылык менен гана өтүп кетти десем болот да. Мени ошол көп нерсени алаксытып кеткен, мени ошол балдар үйү, чыгармачылык жак алып кетти десем болот да шоу бизнеске. Биринчи сүйүүм болгон, балалыкта болгон. Сегизинчи класста болуш керек, сегизинчи же жетинчи класста болуш керек, так эсимде жок. Каттар келчү, каттар толтура келчү. Апасынын тилин алган, апасын кыйнабаган кыздардан болсун дейт элем да. Анан дагы ыймандуу, боорукер, токтоо кыздардан болсун дейт элем.